кыргызстан үчүн кылымдардан бери келе жаткан мөңгүлөрдү суу ресурстарын жана улуу тоолорду климаттын өзгөрүүсүнөн гана эмес экономикалык абийирсиз ишмердүүлүктөн сактап калуу өтө маанилүү былтыр біріккен ұлттар ұйымының башқа ассамблеясы президент садыр жапаровдун демилгеси менен жылды тоолорду туруктуу өнүктүрүү эл аралык жылы деп жариялаған. Бүгін бұл дүйнөлүк альянстың ең жогорку ассамблеясы кыргызстан демилгелеген тоолорду туруктуу өнүктүрүү боюнча жогорку деңгээлдеги кеңешменин жыйынтыктоочу документин өзүнүн расмий документи деп тапты алдында дегеле өлкөлөрүн алдында аябай чоң перспективалар ачылып кел атат кудай буюрса бул деген мына бизде кыргыз тарабында эле канча көп идеялар бар бул тоолуу тоо медицинасын тоо фармакологиясын тоо туризмин тоодогу инфратүзүмдөрдү гидроэнергетиканы өнүктүрүү боюнча ар кандай долбоорлорду иштеп чыгып аларга каражат тартканга чоң мүмкүнчүлүктөр жаралат бириккен улуттар уюму тиешелүү резолюцияны расмий документ катары кабыл алуусу менен кыргызстан демилгелеген 5 жылдык долбоорго дагы бир кадамга жакындады буга чейин мамлекет башчысы буунун башка ассамблеясында 2023-2027 жылдарды толу аймактарды өнүктүрүү боюнча аракеттердин 5 жылдыгы деп жарыялоо идеясын сунуштаган болчу анда бул жаатта өлкөдө тынымсыз аракеттер жүрүп жатканы белгиленген жыл башында экологиялык көйгөйлөрдү чечүү климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлашуу мөңгүлөрдүн ээрип дарыялардын кургап кетүүсүнөн сактап калуу максатында эки миң жыйырма экинчи жылды тоо экосистемаларын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыялоо жөнүндө жарлыкка кол коюлган бул боюнча жол картасы иштелип чыгып жашыл мурас улуттук компаниясы ишке кирген бул иштердин алкагында бүгүнкү күндө биз жашыл мурас программасынын алкагында азыркы учурда министрлик өкмөттүк органдардан өкмөттүк мекемелерден ар кандай коомдордон жана жергиликтүү бийликтерден көчөттөрдү бөлүп берүү тууралуу кайрылууларды кабыл алып ишке ашырып жатабыз мындан тышкары көчөттөрдү отургузуу менен гана алек болбостон алардын андан ары өнүктүрүү коргоо жана контролдо дагы биздин милдетибизди камтыйт өлкөнүн экологияны коргоо жаатындагы аракеттери эң жогорку деңгээлде колдоо таап жатканы кыргызстандын бул тармакта ырааттуу иш алып барып жатканынан кабар берет дешет серепчилер бүгүнкү күндө экология боюнча демилге кылып ошо эл аралык деңгээлде буудан кабыл алганы бул албетте биздин мамлекеттин жакшы абройю деп эсептеш керек экологияга көңүл буруп кел биздин кыргызстан ошону демилгелеп бүгүнкү күндө жаңы баскыч тепкичине чыгарып турган болсо мен ойлойм ар бир мамлекеттеги эл өзгөчө эгерде биз өзүбүздү айтаык кыргызстандын ар бир жараны буга жардам бериш керек быйыл жыйырманчы сентябрда президент садыр жапаров бириккен улуттар уюмунун башкы катчысы антонио гуттериш менен жолугушуп жатып бул жаатта да бир катар сунуштарын айткан анда ал көп тараптуу каржы институттарына тоолуу өлкөлөрдү өнүктүрүү фондун түзүүгө инвестиция салууга тоолуу өлкөлөрдүн көйгөйлөрүнө көбүрөөк көңүл бурууга жана аларды чечүүгө салым кошууга чакырган акмарал сабатар рыскелди көкүлбеков ала тоо жыйырма төрт